Балалык. Балалыкты эстесек, козу чакка шашабыз. Каналды бойлоп, чарчабай жөө ойноп барып калабыз. Акы сааты калып артта, «Кошчо капчы» деп алганбыз. Канча убакыт өтсө да, «Кошчо капчы» эми да. Акчемдин жолдошу Өктөмбек жезде болчу. Шыңга бойлуу, баатыр өңдүү, буралган муруттары туура эле Чапаевдин өзү болчу. Шляпасы түшпөйт башынан. Атын минип келатса, көз салабыз кабак башына. Маанайы өчүп турганда тынч отурабыз ооз ачпай. Маанайы ачык болсо эгер, үй ызы чуу, шаңдуу базардай. Жезде төрдө олтуруп, баардыгыбызга ат койчу. Улуу кызын Сабираны «Айдын сулуусу» деп койчу. Жыкан кызы күндүн болчу сулуусу. Койчукенин туң кызын Гүлнарды «Жылдыздардын сулуусу» деп ат койду. Гүлнур болсо муз сулуу. Өзүнүн кызы Чынара мемиреген суу сулуу. «Менчи, мага эч нерсе калбадыбы?» — деди шашып Айнура. Сен аппак кардын сулуусу. Дүйшекенин кызы Анара көздү алган мөңгү сулуу. Өзүнүн кызы Жыргал булуттардын сулуусу. Насип жамгыр сулуусу жаздагы. Алтын апчемдин кызы Венера аткан таңдын сулуусу. Айгүл сиңдим нур сулуу. «Сулуу экенбиз теңдеш ааламга», — деп сүйүнүп калчык наздана. Калды эсинде кыздардын сыйкырдуу сулуу аттары. Убакыт өттү арадан, канча жан кетти кайрылбай. Балалыкты эстесек, козу чака шашчубуз. Эң кымбаттуу күндөрүң балалыкта турбайбы.